Гарнизон түздөн түздөр. Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн 32 жылдыгы менен куттуктаймын. 2024 жылдын 29 май күнү Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн түзүлгөн күнүнө карата Коргоо министрлигинин Түштүк Батыш оперативдүү командачылыгында салтанаттуу иш-чара өткөрүлдү. Өз кесибинде ийгилик жараткан мыкты аскер кызматкерлерине төш белги жана сыйлоо баракчалары тапшырылды. Иш-чарага Коргоо министринин орун басары, Түштүк Батыш оперативдүү командачылыгынын кол башчысы полковник Алмазбек Карасартов, аскер кызматкерлери жана куралдуу күчтөрдүн ардагерлери катышышты. Аскер кызматкерлери жана жоокерлер тарабынан даярдалган курал менен аткарылуучу саптык көнүгүүлөр жана тактикалык көрүнүштөр көрсөтүлдү. Ошондой эле Ош шаарындагы студенттер жана окуучулар үчүн ачык эшик иш-чарасы уюштурулуп, колдонуудагы курал жарактар жана аскер техникалары көрсөтүлдү. Эскерте кетсек, быйыл Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн түзүлгөнүнө 32 жыл толду.